А сиздин жубайыңыз ошондойбу, прям аябай сексуалдуу мындай? Өтө бескомплексно айтып атпаймынбы. Ал жанында трусы барбы, трусы жокпу, мындай, это не имеет значения да. Анан самое главное, чтобы нормально сүйлөп, башы иштеп туруш керек да, самое главное. Анан мен эмне кылайын, эмне кылайын, айтчы? Күйөөгө тий. Кимге? Мага тий. Сен жаратпай атпайсызбы анан? Ким айтты жаратпайт деп? Эми оңолосуң да, оңолгондон кийин болду, баардыгы жайында болуп калат. Анан? Ошол, анан кыздуу болуп каласың. Мындай чачтар мындай, сразу мындай, анан каштары мындай төрөлөт да кыздын. Как раз мынакей диванда бар экен, баардыгы бар экен, готовый. Совместный проект. Совместный проект. Түз эфирде. Түз эфирде. Азыр сиздин көзүңүздө жасалат. Баштадык. Кайрат Кыргыз жана Назира Айтбековадан кайталангыс долбоор. Немебиз, кызыбыздын аты эмне деп аталат?